Gündün manili jañılıktarımen tanıştırıp bugün programması studiyada men Timur Vladislav salamatsızdır ba. Algaç çıkarılıştın kıskaça mazmunu menen tanışu alıñızdar. Çigarını çeçimdip jürgün UKMK turagası Kamçıbek Taşıyev orçunduu ıygarım hukuktarından kol juuganı kaldı. Altay Murda kızmat avalınan kıyanattık menen paydalanuğa ayıptalıp sottolgon korgoo ministri Taalaybek Ömüraliyev kayradan aktaldı. Bir neçe masalık maalımat karajattar da sayasatçılardı karaloo menen alektengen Sadır Japarov attuu Telegram kanal boyunca prezidenttin maalımat katçısı düşündürme berdi. 2010-cu yılı asmandap turgan uaktılı hükmettin reytingin yundagı gütüüsüz bolgon oş okuyası tüşürgön. El koldop turgan beyliktin avtoritetin eldi şok avalga alıp gelip, göz karaşın geskin özgörtkön oluttuğu okuyalar tüşürüt. Çın ele, 2010-cu yıldagı güzdögü bolgon parlamenttik şayloodo uaktılı hükmettin müçölörü girgen partiyalar az dobuş alıp kalışkan. 2020 yılın oktyabrında okuyalardan giyin birlikte gelgen Japarov Taşıyev tandeminin avtoriteti bolup görbögöndöy gökülüp turdu. Köpçülük adamdar akılıstan tanıp fanat bolup koldop turuştu. Adamdardın anday psikoz avalına jergiliktüü politologtar da kansa degen diagnoz koygongo ülgürüştü. Taşıyev Japarov tandeminin aytkanı aytkanday, degeni degendey bolup, karşı çıkkandardı da kansalar omuro olup tebelep turuştu. Alardın авторитети көпкө чейин кол тийгиз бойдон калат деп ойлоп турганбыз. Анан эле элди шок кыла турган окуялар биринин артынан бири боло баштады. Өзгөчө камбарата биргесин куруу жана Кемпирабад ортотокой суу сактагычтары Өзбекстанга өтүп кетиши кыргыз элин намыска келтирип жапырып көтөрдү. Эгер бийлик ал ойунан кайтпаса, ошол жылдын аягына жетпей кала тургандай эле көрүндү. Ушу Кемпирабадтын жегинде жашаган эл менен жолугуп эсептеш düşündürüp versin. Bol olsa atstopka ketsin. Koldan gelmeyip ketsin atstopka. Bol olsa. Ver vermeyiz. Ver vermeyiz. Октябрга чейин элдик канал деп аталып турган 7-канал Регион ТВ кече Кемпирабадка Ташиев барган жыйында Дежур канал эл душманы деп кубаланды. Дуулданган элдин сүрөөнү менен жаш жигит Ташиевдин бетин карап туруп, сизди мурун колдоп келсек, эми колдобойбуз деп айтты. Урматы сиздин биз колдоп жүрүлгөн десек, мына эми сизди эч ким колдогусу келбей калды деп айтты. Сиз өзүңүз. Колдогусу болсо, мына эми сизди эл топтоп. Калышыңдар жерге барып туруп, өзгөн жерин өкмөңүздү деп алсыз туура эмес болуп калды. Топтоп. Бул эл бизди бизди атадагыларыбыздан калган жер, Кыргызстандын жери чыгып, бул эми өзгөндө биз чоңойгонбуз. Bizim yerimizde siz kaptacının kantı demeyelerine sahip bile. Ama biz burada doğrularız. Özümüzde cep yetmiyor da bizim yerimizde. Benim yerimizde cep yetse ne olur sizde? Ne olur? Gene ablanızda, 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 başkanınızda, ülüştüğüne gelene kadar atababa asoba sizde. Atışın. Ocağını tuğra düşününüzdür. Dağı bir yolu ayta izlerge. Anam oğul cerde bir cigit çıkıp alıp cana mikrofonda alıp suyu de vatkanda менин атама апама асылбагыла. Атама апама асылганды көрдү мен эле. Тай атаман бери, чоң атаман бери асылып атат. Аларга асылбагыла. Менин атама кандан тилини жулуп любоймун. Менин атам менин апама асылганды. Любоймун тилини жулуп аламын. Асылбагыла менин апама. Taşıyev kalın eldin duuldaganınan sestendebey aytor köpçülüktün aldında Кемпирабад berilbeyt dep jaryalady. Oşentip kara suuluktar 50 gektar jerin özgöndüktör suu saktagычты koldodu. Birok Kırgızstandın başka daga uşuga okşogon çek araları var. Biz Kırgızstandıktar el, biylik, baarı boyunca birdey çeçim kavlalış kerekpiz. Silerdin uşugan eldin talabı menen, siler talabıñar menen. Biz Кемпирабад суу сактагычына тийбей турабыз.
Алабукада дагы 19000 гектар жерибиздин 8000'in бизге берип, калганын Өзбекстан өзүнө алып калышы боюнча жергиликтүү эл чогулду. Өз жерибизди өзүбүзгө берип алдаганынан намыстанган эл Ташиев келсин деп талап коюшкан. Ташиев тиг учак менен барды. 19000 гектар жерди толугу менен Кыргызстандын аймагында калтырууга убада берди. Топ кыйналып, турмуштан кыйналып, жабашка болуп берип жиберген экен, макул эле мен түшүнөм. Топ батыра. Бирок ал аягына чейин бардык процедуралардан өткөн эмес экен да. Ооба. Аягына чейин жер берилип бүткөн эмес экен да. Молодец. Серипчилер чек ара боюнча чырды, элди шок абалга алып келген, бийликтин авторитетин кетирген окуя болду деп баалап жатышат. Чынында эле Ташиевдин авторитети кетип шайоодо. Эми бул кырдаалдан чыгыш үчүн эреже боюнча Ташиев оюндан четтетилип, демин басып көмүскөгө кетиш керек. Ташиев буту-бутуна тийбей өзгөн, Алабукада эл менен жолугушуп чуркап жүргөндө анын оюндан чыгышын жакын досу, партиялашы, генпрокурор Курманкол Зулушевдин оозу менен жар салынды. АКС УКМКдан алынат экен, УКМКда тергөө калбайт. УКМК экстремизм менен терроризмди гана тергейт, калганынын баары прокуратурага өтөт. АКС алынса эле Ташиевдин колундагы куралы жок болуп, акыркы кездеги арттырган душмандарынын жеми болуп калат. Акыркы учурлардагы резонанстуу окуялардан кийин Жапаров Ташиев тандеминде Ташиев паска тарткан ашыкча жүк баллас болуп калган. Чек ара, Кемпир-Абад окуялары андан кутулуштун оңой шылтоосу болду. Саясат, турмуш деген ушундай катаал болот экен. Бүгүн барсың, эртеси эле жоксуң. Бул 2005 жылкы бир окуяны эске салды. 2005 жылы бийлик Баяман Эркинбаевдин жан сакчыларын, куралдарын алып, өзүн күтүп турган киллерге салып берген. Азыркы окуялардагы так ошол учурду элестетип жатат. Ташиевди куралсыздандырып, акыркы учурларда жыйнаган душмандарына салып беришти. Тарых кайталанат тура. Уда-уда урулган сокко, бул бутуна тура элек. Эл фантастикалык ийгиликтерди күтүп турган бийлик үчүн күтүүсүз болду окшойт. Чуулгандуу казино тууралуу мыйзам долбоору дагы катуу каршылыкка туш болууда. Бүгүнкү бийликтин авторитетине чек ара маселесинен кийинки чоң сокку бул ысык көлдө казинолорду ачуу демилгеси болот окшойт. Бүт коомчулук, анын ичинде диний лидерлер дагы казинонун ачылышына каршы болуп, арам, аш болбойт деп эскертишүүдө. Бул учурда дагы президенттин басма сөз кызматы казино боюнча жаңы мыйзамга каршы болгондорду алысты көрө албаган популисттер деп жарыялады. Казинонун ачылышын колдогон депутаттарды мактап, аларга колдоо көрсөттү. Ошентип, казино ачуу идеясынын артында президент Садыр Жапаров тураары билинди. Ага жогорку кеңештин депутаты Рыскелди Момбековдун сөзү дагы кыйыр далил. Рамазан айында ушул мыйзамды кабыл албай эле койсок болот турго, башка күнгө жылдырсак болот турго. Бунун эки гана жолу бар. Же алкыш аласың айрым адамдардан, же калың элден каргыш аласың, башка жок. Эми кайрылып келейик деп Төрөбай Зулупкарович айтып атат. Канча жолу кайрылып келдик биз? Канча мыйзамдарды өткөрдүк эле? Ушул жерге келгенде регламентти жөн эле коюп, мына 8-апрелде добушка коюлуш керек эле, койбой койгонбуз, коркконбуз. Бүгүн түнү менен иштешти. Мен телефон чалган адамдарды айтып берем азыр керек болсо. Кимдерди коркутканына чейин айтып берем. Отурат ушул жерде көздөрүн жалдыратып. Чалбагыла да, үгүттөгүлө, агитация кылбагыла. Ар ким өзүнүн эрки үчүн добуш берсин, эртең келечек үчүн добуш. Канча деген үй бүлөлөр бар талкаланган, тагдырлар сынган. Атамекен фракциясынын лидерибиз деп жүргөн Сайдулла Нышанов, Шайлообек Атазов казинолорду ачууга макул деп добуш беришти. Дин маселесин оң келсе, келбесе дагы кошуп сүйлөгөн Атазов казинонун ачылышына каршы чыккан депутат Төрөбай Зулпукаровду кемсинтип катуу сындады. Азыркы 16-чы добуш берүүдөгү бул казино боюнча болчу да. Азыр ыйык Рамазан айында турасыздар. Орозо ачка калуу менен эле кармалбайт. Кудайдын ыраазычылыгы менен кармалат. Бир күн мына арам адалды чечип албайлыбы? Алымдар кеңешин чакырбайлыбы? Биздин иш кылып аткандарыбыздын кайсысы арам, кайсысы адал чечип алып койбойлубу? Антсек мына бул шайлоолордогу кандидаттардан 500 000 доллардан 1 миллион доллардан топтогон
Акчалар арам ба адал ушуну бир карап койбойлу. Шайлообек Атазов 2020 жылы октябрдагы шайлоодо Мекеним Кыргызстан партиясы менен шайлоого катышып, торпеда болуп жүргөнүн өзү унутса дагы эл унута элек. Казинонун ачылышын колдогон депутаттарга дин аалымы Абдышүкүр Нарматов кескин сын айтып, аларга баа берди. Бүгүн биздин кээбири эл өкүлдөрү, эл өкүлдөрү бар эмес, кээбирлери сөз ээсин табат. Ушуну менен экономикабыз көтөрүлөт. Кыргызстанды жыргатабыз, жайратабыз дейт. Моо макалды кулагыңа кулак сырга кылып тыйып ал. Арамдан тапкан акча менен, арамдан келген тыйым менен адал дастурхон салынбайт. Ошентип коомчулук, дин аалымдары депутаттарга эскертип, казиного байланыштуу мыйзам долбоорун экинчи окуудан колдобой коюуга чакырышууда. Ушул жерден кызык абал пайда болду. Эгер экинчи окуудан өтсө дагы, өтпөй калса дагы, бүгүнкү бийликке катуу сокку болоору турган иш. Садыр Жапаровко кеңеш катары Уу коргошундабы, казинодобу шашылып, мен дагы бармын деп басма сөз кызматы аркылуу үн чыгарбай эле өкмөттө министрлерди чыгарып турганы оң экенин айта кетсек ашыкча болбойт. Анткени мындан кийин Кыргызстанда ар бир кыймылдын артында президент турганы ансыз деле белгилүү да, болбосо өзү ыңгайсыз абалда калып калууда. Коронавирусту медициналык илимден тыш, орто кылымдардагы жапайы медицина ыкмасы менен дарылоону тандаган саламаттыкты сактоо министринин элди шок кылган кылыктары дагы деле бүт элек. Депутаттардын аны кызматтан кетирүү аракети азырынча ишке ашпай келет. Саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшиналиев кеп жебеген же акылына келбеген адам экен. Бир канча күн мурда президент экөөбүз гана 24 саат иштеп жатабыз дегени эсибизде. Бүгүн болсо журналисттердин кызматтан кетесизби деген суроосуна президент Садыр Жапаровко кирип чыктым. Ал бир командабыз, кетпейсиң, иштей бир деп айтты деп жооп берди. Министрдин айтымында өзү реформаны толук аягына чейин чыгарып анан кетпесе башкалардын колунан келбейт экен. Бейшиналиев реформаны качан бүтөт, кудай сакта. Медицинаны толук талкалабаса эле болду. Эң кызыгы Уу коргошун менен дарылоону уланта бер деп президенттен кеңеш алганын, президент дагы Уу коргошун боюнча өз пикирин билдирерин жар салды. Биз аконит жана башка каражаттар менен дарылоодон баш тарткан жокпуз. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунда айтышкандай, Франция, Бельгия, Орусиянын айрым аймактарында аконит миңдеген жылдар бою колдонулуп келген. Бизде Кыргызстанда дагы байыртадан бери колдонулуп келет. Бүгүн саат 14:00 президент өзү аконит маселеси боюнча интервью берет. Министр айтып оозун жыйгыча президенттин басма сөз катчысы Галина Байтерек бул кимдир бирөөнүн фантазиясы, Уу коргошун боюнча президенттин иш планында жок экенин билдирди. Айтор министрге же президенттин басма сөз катчысына ишенеэрибизди билбей калдык. Эсиңиздерде болсо, мурдагы жумадагы комитеттин отурумунда дагы депутаттар министрдин отурумга келбей койгонун, ал Уу коргошун аркылуу Кыргызстанды дүйнөгө уят кылганын айтып, кызматтан кетүү демилгесин көтөрүшкөн. Бүгүн дагы Жогорку Кеңештин комитетинде министр Алымкадыр Бейшиналиевди кызматтан кетирүү боюнча кайрадан демилге көтөрүлдү. Он делает плевок в сторону народа. Министр. Третий раз официально жестко мы его приглашаем. Он какие-то сплетни там говорит в СМИ и про нас в том числе, обвиняя нас в том, что мы якобы лоббировали такого-то. Это наглая ложь. И я думаю, что мы не должны сейчас проводить комитет, а вынести данный вопрос на палату. Комитеттин мүчөлөрү Бейшиналиевди кызматтан алуу тууралуу Жогорку Кеңештин 27 апрелдеги жалпы жыйынында сунуш киргизмей болду.
Жогорку сот коргоо министри Таалайбек Өмүрәлиевти кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен козголгон кылмыш иши боюнча актады. Ал Бишкек шаардык сотунун өкүмүн жокко чыгарып, 1 май райондук сотунун чечимин күчүндө калтырды. Бул тууралуу Жогорку соттун маалымат кызматы билдирди. Буга чейин 1 май райондук соту былтыр октябрда Өмүрәлиевти жана башка адамдарды актаган болчу. Ал эми Бишкек шаардык соту быйыл мартта 1 инстанциянын өкүмүн өзгөртүп, Өмүрәлиевти жана башка шектүүлөрдү күнөөлүү деп тапкан. Ошондой эле Өмүрәлиев мамлекетке 5 миллион сом айыппул төлөөгө милдеттендирилген. Президент Садыр Жапаровтукы деп айтылып жүргөн Telegram каналдан Кыргызстандын бузукулары кимдер деген темада бир нече массалык маалымат каражаттардын ат аталып, Мадумаров, Текебаев сыяктуу саясатчылардын сүрөтү жүктөлүп, каралоого багытталган маалымат жайгаштырылган. Бул Telegram канал боюнча президенттин басма сөз катчысы билдирүү таратып, президент Садыр Жапаровтун Telegram каналын анын фанаттары иштетет деди. Бул тууралуу өлкө башчысынын пресс-катчысы Галина Байтерек билдирүү жасаган. Анын бир эле каналы бар. Ал Кыргыз Республикасынын президенти деген канал. Ал эми президенттин пикири жана кандайдыр бир схемалар жарыяланган учурдагы каналга келсек, аны Садыр Жапаровтун өзү эмес фанаттары жазган. Учурда IT-адистер каналга кирүү мүмкүнчүлүгүн жок кылуу үчүн каналды ким иштетип баштагандыгын табууга аракет кылууда, деди Байтерек. Бүгүн 26 апрелде бийликти күч менен басып алууга ачык чакырык жана массалык башаламандык уюштурууга шектелип кармалган активист Тилекмат Кудайберген уулу үй камагына чыкты. Бул тууралуу анын тарапташтары жарыялашты. Бишкектин Свердлов райондук сотунун 17 марттагы чечимине ылайык Куренов 1 айга камакка алынган. Белгилей кетсек, активист Тилекмат Куренов социалдык тармактардагы баракчасына бийликти сындаган пост жазган үчүн 15 мартта кармалган. Ошол эле күнү анын үйү дагы тинтүүгө алынган. Укук коргоо органдарынан маалымдагандай, Тилекмат Куреновтун Facebook-тагы постуна бийликти күч менен басып алууга үндөгөн деген кине коюлуп жатат. Учурда бул боюнча соттук экспертиза дайындалган. Азыркы тапта анын баш коргоо чарасы Свердлов райондук сотунда каралууда. Тилекмат Куренов буга чейин жетим тоону коргоо кыймылын түзгөн. Ал 9 мартта Конституцияга каршыбыз акциясына дагы катышкан болчу. Манас эл аралык аэропортуна Airbus 220 үлгүсүндөгү жаңы учактар тууланды. Бул тууралуу транспорт, архитектура, курулуш жана коммуникация министрлигинен билдирди. Министрлик көрүлгөн аракеттердин бардыгы Европа биримдигинин кара тизмесинен чыгуу экенин билдирди. Кыргызстандын тарыхында жүргүнчүлөрдү ташыган авиакомпания алгачкы жолу жаңы учак сатып алууда. Буга чейин кыргызстандык авиакомпаниялар колдонулган эски учактарды гана сатып алып келген. Airbus E-220 бардык реактивдик учактардын ичинен үн добушу басаң чыккан жана азот кычкылын учурда адаттагы нормадан 50% төмөн бөлүп чыгарган Кыргыз Республикасындагы эң жаш учак. Airbus A220 учагынын салону жүргүнчүлөргө ыңгайлуу, борту кенен жана 145 оруну бар. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.